Торпок тай коштоо менен жана мынабу Чүй облусунун Көк бөрү федерациянын жетекчиси Абылкасымов Айбектин 5000 сому коштолду. Кол чаап коюңуздар. Ana Niyozov yuqori marramizga to'y sohibi Asl akamizni Akula nomzodlar bilan bir tuya, bir toy, bir tona. Qarsak bormi? Qarsak olqishlar. Anas Niyozov birinchi marra yuqorisiga to'y sohibi Asl akamizning Akula nomzodlar bilan tashlagan navbatdagi marra. Bir tuya, bir tona bilan borasiz. Bir tuya, bir toy bilan qaytasizlar, bolalar, ikkinchi marra solimlari. Harakat qilinglar. Asl akamizni to'y sohibi. Мына маррага Ниязов беш тай, беш торпок, беш той, Манас палбан. Беш тай, беш торпок, Манас палбан. Асылбек ағамыздың ақылға есімді сәйгүлігі менен Баян Манас Ниязов салды. Міне. Досжан палуан кел, Досжан палуан. Бағдәулет палуан кел. Манас, сенин ысымыңды ошол үчүн 3 жылдык Манастан коюлган бекер эмес экен. Беш улуттун мына жакшынакай ынтымагында той ээси Асылбек мырзанын, кыргыздын атуулунун акула тулпары менен салдың. Мынабу Манасты бир кубаттап койгула ат үстүндө. Тагдага башыңды ийип, жай намазың жайылып, беш маал намазың тургузган дуаң кабыл болсун. Илгиз, жанына кел. Мынабу Манастын чекип койгону, жан дүйнөнүн ыйманга толгону. Мынандай Манас деген жигит, Манас деген ысымга ушундай татыктуу болуш керек. Асылбек мырзанын беш төө, беш тай, беш торпок менен сыйланды. Асылбек мырзанын акула аргымагы менен мындай чекитти койду. Жигиттин мыктысы сенсиң. Келгиле. Манас Ниязов bugungi to'yimizning qahramoni. To'y sohibi Asl bersin. To'y sohibi Asl akamizni Akula nomzodlarini tashladi. Келгилеми? Момундай бир тууганыбызга Алладан уул сурап алган ата энесинин ыраазычылыгына кыргыз элинин мүдүрүн улай берсин, бөлүнгөнүн жыйнай берсин деген батага тынч болуп койсоңор, тынч болуп койсоңор. Манас, кел, микрофонду беребиз. Омин. Не дейбиз, мына аказдын тою өтө жакшы өттү. Чындап чачты, садака кылды. Ушундай акаларыбыз көп болсун, өмүр узун болсун. Той жакшы өттү. Келген палбандар, ыраазы болуп кетиңиздер. Ушундай тойлордо, жакшылыктарда көрүшүп жүрө берели. Мени сыйлаган палбандарга дагы чоң рахмат. Өмүрлөрү узун болсун. Судьяларга дагы чоң рахмат. Элге рахмат. Ушу кетпей жакшы. Кетпей жакшы коштоп, кулак кызытып бердиңиздер. Чоң рахмат. Ушу уюштургандарга да чоң рахмат. Ушу бар жокту коюп, ушундай элге дагы условия кылып берип, тойду кызык кылып берди. Рахмат чоң, ушул жакшылыктарда жолугуп жүрө. Амин. Келген конокторго рахмат. Алла ыраазы болсун. Баардык элибиз үзүлбөсүн. Мына, құрметті ағайындар, соңғы салым бес түйе, бес тай, бес өгізді Қырғызстан Республикасында көкпар әлемінде ойбалар орны бар. Ниязовтар отбасынан шыққан міне Манас Ниязов, тойхана Асылбек ағамыздың Ақжол есімді сәйгүлігіменен соңғы салымды салды. Баршаңызға осындай той.